Кандайсыңар, жөжөлөрүм, кандайсыңар? Братан, мына жөжөлөрүм, пөжөлөрүм деп эле койчу, чоңоюп деле калдык го, катуу тиет экен. Эмне кылып турасыңар биякта, Курал Чокоевдин фанаттарына окшоп? А, братан, тиги Улуктун туулган күнү болчу да бүгүнчү, анан сом таппай ушул жерде отурганбыз. Могу арашанды саткыла да, как раз 25 000 доллар болот. Андан көрө те JBLдин жаңы колонкасы менен микрофонун алып келбейсиңби, Улукка концерт берип коелу. Кантип концерт бересиз? Телефондон эле. Сиздин телефонуңуз жок да, братан. А, братан, азыр Остордо акция болуп атпайбы. Samsung S25 Ультра телефон алса, робот пылесос утуп алса болот экен же болбосо JBLдин микрофон же колонкасын утуп алса болот экен. Пылесос утуп алсаңыз, жакшы да, үй таза болот. Же болбосо тиги колонка же микрофон утуп алсаңыз, районго жаңырта концерт бересиз, братан. Мен анда пылесос эле утканым жакшы го, а то микрофонду жеңеңе алып барсам, үйдөн концерт бербесин, пылесосту деле утпайт белең деп.